Жашадым бул жашоодо караңгылыкта, жашадым адашып бир туңгуюкта. Кудайдын чындыгын уксам дагы, ала качтым оюмду андан ары. Жашадым жашоом уланып, жашадым өз күчүмө таянып. Ан сайын жашоом баратты уланып, мен калдым турмуш жолунда адашып. Изденип, айла таппай, акыры барып чоң сазга малындым. Жардам сурап жалбарам, адамдар куткаруудан коркушат, анткени саз аларды да соруп жок кылат. Кыймылдасам, кирип кетем түбүнө, калып калсам, саз жетет менин түбүмө. Жалбарам жардам сурап, жан барбы? Ал мени качан куткарат? Бар, бар. Деп асмандан үн угулат. Ал сени куткарууга даяр, күтүп турат. Анда куткарбайбы ал жан мени батыраак? Болбосо саз мени соруп жок кылат. Коркпо, шашпа, кыймылдаба. Мен турам сенин жаныңда, чыгарам сени, бул жерге калтырбайм. Кучактайм, жылытам, тазалайм. Ишен мага, колуңду тартып алба. Эгерде сенин алың жетпей кетсечи? Сен жалган ойго алдырба, ишен мага. Ишеним кыйын болуп турат. Кыймылдасам эле, саз мени ылдый соруп жатат. Ишен, ишенсең гана куткарам. Ишенбесең, кантип сага жардам кылам? Ишенем, ишенейинчи, бул жерден тезинен чыгып кетейинчи. Сен эбак эле саздан чыгып кеткенсиң. Кандайча? Кантип? Качан? Эмнеге мен аны сезбей жатам? Анткени кийимиң, денең сазга чыланган. Мен сени азыр жуунтам, анан кийимиңди жаңыртам. Кантип? Мен уялам. Уялсаң, саз денеңе жабышып катып калат. Дагы кандай кылсам? Денемди ачканда уялып жатам. Уялба, мен сени уяттабайм. Макул, мен анда көзүмдү жумуп алайын. Жум, жума кой. Эми көзүңдү ача кой. Бул ким? Бул сен. Бул кийим кимдики? Сеники. Мен аны сага камдай келгем. Акысын кантип берем? Акысын сурабайм, ал менден сага болгон белек. Белек? Белекке себеп керек. Себеби жок белек, бул кандай керемет! Мен коркуп жатам. Балким, бул кийимди байкабай булгап алсамчы, бир жерге илинтип жыртсам кантет? Ооба, кийим кирдейт, жыртылат, эскирет. Ага эч ким кепилдик бербейт. Болгону сен коркпо, ал сеники, өзүң кий. Булгасаң, жууп берем, жыртылса, жамап берем, эскирсе, жаңысын берем.